Курулуш тармагына кызыккан адам же сиз үй куруп аткан болсоңуз, бул жаңылык сиз үчүн. Азыркы учурда Баткен облусунда ушундай сонун, уникалдуу шыбактар чыгып баштаптыр. Кандай пайдасы бар, акча жагынанбы же жылуулук береби десеңиз, азыр чогуу сурап көрөлү. Саламатсызбы? Саламатчылык. Эң негизгиси, бул баардык дубалдарга жабышат. Башка кум шыбак, гипс шыбактардан айырмасы мындай: жарылып кетпейт, жеңил отурат. Бүт сыноолордон өтүп, мына, буюрса, биринчи кардарларыбызга жасап берип жатабыз. Үйдү жылытам дегенде ошол жанагындай көмүргө, электр энергияга кеткен каражат 20-30%га чейин жылуулук кармаганы үчүн ошончо пайыз үнөмдүү болот. Обычный ротбанд 1 квадратка примерно жеткен болсо, биздики 1,5 квадрат метрге чейин жетет. Бир капта 30 килограмм болот. Азырынча эки түрү бар: үйдүн ичине анан сыртына. Баасы 300 сом бир кап, оптом ценасы. Оптом баада ошондо 300 сомдон алсаңыздар болот экен. Анан базарга же розничный бааны айтканда 320 сом болуп калат экен да. Суроолор болсо дагы видео комментарийга жаза бересиздер. Биздин дагы башка заказдарыбыз бар, ошол жумуштар тезирээк бүтүп, аракетибизди кылайлы.